Урматтуу замандаштарым, ага эжелерим, достор, туугандар, кесиптештер, күйөрмандарым, каалоо тилектерге, ак бата дубаңыздарга чоң рахмат. Кырсык каш кабактын ортосунда дегендей, бир аз кырсыктап калдык. Достор менен Жалал Абадтан сый конок болуп жолго чыктык эле, таң сүрүлүп, баарыбыз уктап кетиппиз. Аллага чексиз шүгүр, баарыбыз аманбыз, жараткандан келген сыноого ыраазыбыз. Ош Бишкек жолунда такси айдаган агалар, мырзалар, жардам берген жалпы жүргүнчүлөр, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Дайыма жолуңуздар шыдыр болсун, сапарыңыздар байсалдуу болсун. Токтогул шаардык ооруканасындагы өмүр сакчылары, иштеген жалпы ак халатчандар, таазим сиздерге, алтын колуңуздарга береке. Токтогул райондук ички иштер кызматкерлерине да чоң рахмат. Абалымды тез тез сурап турган кесиптештер, туугандар, жалпы журналисттер, чоң рахмат. Врачтар телефон колдонууга эми уруксат берди. 200дөн ашуун чалуулар, WhatsApp, СМС толуптур, шашпай жооп берем. Чоң рахмат, биз жакшыбыз, баарыңыздарды сыйлаймын, жакшы көрөм. Ошко азыр которулабыз. Баарыңыздарга жакшылык каалаймын. Асмандан жерден келген апааттан баарыңыздарды жаратканым өзү сактасын деп Самара Каримова өзүнүн социалдык баракчасында элге кайрылуу калтырды.